Дагы бир жолу ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Мына ушинтип биз сиздерге бүгүн 2023-жылдын 12-март күнү Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан чоң салам айтабыз. Биз бул чыгарылышта, туугандар, япошка жака келип калдык. Япошка унааларны мына ушул чыгарылышта сиздерге тааныштырып көрсөтөбүз. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде бир лайк менен кирип келиңиздер. Анда эмесе биз ишибизди бисмилла деп баштайбыз. Чуу дегенде эле, туугандар, баарыңыздар бир лайк менен кирип келиңиздер колдоо иретинде. Анан дагы биздин каналга катталбасаңыздар, сөзсүз түрдө катталып көрүңүздөр. Буюрса, сиздерге колубуздан келишинче кызмат кылабыз. Мына ушул стептен баштайбыз, туугандар, бул чыгарылышыбызды. Сиздерден ака? Коркпой тур, жууп бүтөлү. Жууп бүтөсүзбү? Болду, ака. Мына, туугандар, мына ушул Камри 70 боюнча сиздерге маалыматты беребиз. Камри 70, 70, 70, 70. Бул 70тин сырт жагын толук көрсөтөйүн. Титан дискалар менен. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2018-жылкы. Бул жерден Кореец дейт. Баасы болсо 36 000 доллар. Байланыш номерин айтып коеюн: 0558 менен 400 506 деген номер. Үстүндө люк бар, люк дискалар, туугандар. Сырт жагын бир сыйра көрсөтүп коелу, ич жагын жууп атат негизи. Алдыга карай жылсак. Ака, канча деп атасыз сиз фитти? 800 бир бешпи? Жакшы, бир беш, бир беш дейт. 830 000 сом, буюрса кеми бар. Ички салонун мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Пробеги канча болуп калды, ака? Канча дейсиз? Пробеги 70. Монитор бар. Жакшы, ат жагын бир сыйра көрсөтөт. Кызыккандарга номерлерди айтабызбы? 770 89 ноль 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 ноль. 700. Болду, болду. Уктуңуздар окшойт. Мына арт жагына бир сыйра көрсөтүп коелу. Туугандар, мынакей запас баллон бар, алыс жагын көрдүңүздөр, мына таза. Буюрса. Санлы эле экен, туугандар. Запас. Болду, чаластар, бааны өзүңүздөр дагы да сүйлөшүп алсаңыздар болот. Биз алдыга карай жылайлы. Бул жерден дагы бир мына ушундай батыспа болуп калабы? Сиздердеби? Абхазия номеринде. Абхазия чыгарылган жылы 2013-жылкы. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюн: 0508 менен 20 80 80 деген номер, баасы болсо 10 500. Сиздерденби? Болду, болду. Абхазиянын номеринде. Жогоруда айткандай, бул чыгарылыш жалаң япошкалар, туугандар, лайктан басып коюңуздар колдоо иретинде. Биз сиздерге колубуздан келишинче япошка унааларны тартып беришке аракет кылайлы. Бул жерден мына ушул фиттерге дагы тартайлы. Фитти сураган жандар себеп дегенде көп. Фит, фит. Мынакей. Бул фиттин чыгарылган жылы 2003-жылкы. Бул жерден бир үч, баасы болсо 560 000 сом. Номерлерин токтотуп туруп көрүп алсаңыздар болот. Салонуна кирсек, ич жагы монитору бар экен, туугандар. Арт жагын көрсөтүп коелу. Сиздерденби, ака? Эс жок экен. Мына арт жагы. Арт жагын көрүп алсаңыздар болот. Мына ушундай, туугандар, бааны кылабыз. Негизи биздин көпчүлүк катталуучулар мына ушул жети орундуу Стрим унааларын дагы бир сыйра тартып бер дешет. Мына ушул Стримди сиздерге көрсөтөйүн. Стрим чыгарылган жылы 2002-жылкы. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюн: 54 менен 555 321 деген номер. Ички салонуна келебиз. О, ичин караңыздарчы, ысырыктап коюптур. Сонун, сонун, сонун дейт. Ысырык деген жакшы нерсе. Жакшы. Ушундай. Бул жака жылсак, мына ушул Фит сурайлычы. Фит кайра эле Фит 1.3, туугандар. Чыгарылган жылы 2004. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюн: 55 менен 31 11 61 деген номер. Баасын сурайбыз азыр. Баасы канча, ака? 700 000 сом. 700 000 сом. Канча жүгүрүп койду пробеги, бир көрсөтпөйсүзбү? 147 болду. 147 000 пробег. 147. Lexus ES 350. 350. Ушундан көрсөтүп коеюн а мен сиздерге. 350 дейт. Бул Lexus'тун. Мында болуп тураса таксыр, а? Чыгарылган жылы 2009-жылкы. Бул жерден 2010 экен. Байланыш номерин айтып коеюн: 0700 менен 00 41 11 деген номер. Үстүндө люк бар экен. Үстүндө люк бар. Чаласыздар. Ака, сиздики канча? 330 окшойт, а? 350. Проблема. Менин наамым болсо. 350 дейт. Номери кала берет. Үкем номери 1000 сом болот. Баасы канча, баасы, ака? 13 500. 13 500. Ички салону, туугандар. Монитор бар. Отургучтары мына ушундай кожаный салондо. Кожаный салон. Болду, ака. Кызыккандарга номерди айтасызбы же айтпайсызбы? Номер жок го? Ооба. Сырт жагын дагы бир сыйра көрсөтөйлүчү. Эмнеге маалымат кагазын көрсөтөйүн. Бул жерден баасын көрдүңүздөр: 13 500, 0700 менен 00 41 11 деген номер. Токтоп туруп, дагы экинчи номерди көрүп алсаңыздар болот. Туугандар. Ака, сиздерденби? Баклажан түстү. Бул Фит. Сиздерденби? Канча сурап атасыз, ака? 750. 750 000 сом. Мына ушундай чакан туманниктер менен бар экен. Чыгарылган жылы 2007. 1.3, туугандар, объему. Байланыш номерин айтып коеюн: 704 менен 88 28 28 деген номер. Токтоп туруп экинчи номерди дагы көрүп алсаңыздар болот. Машина ключ. Ака, машинаны ачпайсыз, бир көрөлү ичини. Канча жүгүрүп койду, пробеги канча, ака? Пробег 200. Мына арт жагы. Салон жагын көрүп алыңыздар жакшылап. Пробеги 260. Мына туугандар, машинанын сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр, ич жагын да көрдүңүздөр, дөңгөлөктөрү кышкы абалда. Болду, ака, базарыңыз берсин. Бул жерден сиздерденби? 35 35 Камри. Камри 35. 35ти сүйүүчүлөр, сиздерге көрсөтөйүн. Чыгарылган жылы 2005 жылкы, 2.4. Байланыш номерине көрүп алсаңыздар болот токтоп туруп. Азыр мен сиздерге баасын билип берейин. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен, ака? 10,5. 10,5, а? 10,5. 35 баасын уктуңуздар. Ушундай. Аласыздар, бааны кыласыздар. Мына ушул вишти дагы көрсөтөйүн мен сиздерге. Виш, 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 виш. Виштин чыгарылган жылы 2003. 2003. Азыр маалымат кагазында көрсөтөйүн дагы. 1.8 объем. Байланыш номерин айтып коеюн: 0559 менен 63 70 00 деген номер, баасы 670 миң сом. Ассаламу алейкум. Колго тиер баасы канча, ака? Ассалам. Жакшысызбы? 650. Кайсы канал? Канча жүгүрүп койду пробегини? Пробег 200 тегерек. 200 тегерек, а? Ааламка бар деген. Болду, ака. А? Жашыл белең? Ооба, жашыл, жашыл, жашыл. Ошол. Мынакей. 650 деди окшойт, жакшы укпай калдым. Эсимден чыгып калды, ака. Мынакей. Баасын уктуңуздар окшойт, туугандар. Мына ушундай. Сиздерге дагы бир сырт жака чыгайлы мына ушул. Фитти көрсөтөйүнчү, мына ушул фитти. Ака, фит сатылдыбы? Мына бул жерде мына ушул Civic көрсөтүп коелучу, туугандар, Civic сураган жандар. Civic, Civic. Бул Civicтин чыгарылган жылы 2003 жылкы. Байланыш номерин көрүп алыңыздар жакшылап. Баасын билеличи. Баасы канча? Баасы 700 миң. 700 миң, а? Бул каякта жүргөн? Ошто элеби? Шаарда эле. Шаарда эле жүргөн, а? Пробеги канча, бир көрсөтпөйсүзбү? 213 болуп калабы? 213 миң пробег. Болду. Арт жагында көрсөтүп коелу. Civic'ти негизи көпчүлүк катталуучуларыбыз сурап атат, мынакей. Civic'тин баасын көрдүңүздөр. Кечиресиз. Мына ушундай, туугандар. Мына ушинтип бул чыгарышты жыйынтыктайбыз. Ар дайым сиздерге колубуздан келишинче кызмат кылабыз. Бизден ката кемчиликтер болсо туура түшүнөсүздөр. Жогоруда айткандай, биздин каналга катталбасаңыз катталып көрүп, мына ушул чыгарылышыбызга бир лайктан басып коюңуздар, туугандар.